ошол спринт ревью боюнча кошушкам. Туура эмеспи, карап чыгасыздар, өзүңүздөр айтасыздар да. Биринчи бул максаты бул спринтте биз эмнени ишке ашырабыз, команданы тактоо, ноушн баракчаларын ачуу, команда менен жолугушуу, командабыздын жана биз кандай долбоорду алып бара жатабыз толук түшүнүү. Командага логотип тандоо деп койдум да. Анан спринт бэклог деп учурунда иштей турган нерселердин тизмеси деп койдум. Notion баракчабызга жаңы идея киргизүү, максаттарды ишке ашыруу. Биз пока максат жаза элекпиз бул жака. Салман, балам, болду ыйлабачы балам, келип тур үйгө. Азыр урушам, шашпай турсун аны. Болду эми. Команданын мүчөлөрү боюнча билесиздер, бар эле, бар бул жакта маалыматтар бар. Бул жерин басса уже галерея view болуп чыгат, анан кааласаңар table эме түзүлгөн, актан түзгөн. Бул уже by location, баарыбыз эле Кыргызстанда экенбиз. Ушул. Olmaz bu şu жерденчи кереги жокторун өчүрүп салбайсызбы? Мисалы, Му башындагы Му башында эркин иш болуп атат го, ошондо фриланс күндө аралыктан үйдө компьютердин алдында отуруп иштөө деген экөөнүн бир негизи бирөө эле калыш керек да. Кандай кылып экөөнү чогуу негизи кылып муну неме эле кылып жазган койсок. болчук, анан кийин мунаны кийин Мен кошуп койгом да муну. Кененирээк кааласаңар, кылып. каалаганыңарды силер тандагыла, мен өчүрүп кое берем. Неметсе жок экөөнү бириктирип же кандай бир башкача кылып Бул неме кылып экөөнүн баары койбойлу дейм да. мааниси бирдей эле болуп атат да. Просто биз башында биринчи эмне кылышты билбей ушинтип жазып койгонбуз го. Дагы? Аны эркин иш долбоору жөнүндө деген кече күнү жөн эле моуну жазып койгонмун, шашылыш түрдө. Ушул жерди да караш керек. Бул жерде фрилансердин кызматы деп эле. Пока долбоор кандай иш алып барат, ошону толук түшүнө элекпиз го мен. Эркин иш долбоорунун максатын эмнелерди Максатын койбойлу чогуу. Ошону эмнени жазабыз, мунуларды өчүрүш керек да, ушуну алып койгула деген. Зал ожидания канча адам бар. Максатына эмне деп коебуз? Башка сүйлөй тургандар барбы дагы командада? Айтыңыздар, оюңуздар, түшүндүңүздөрдү. Бул жерде бир адам, эки адам эч нерсе чечпейт да. Азамат агай деген башында бир ар бир долбоорду деген түшүндүрүп кетпеди беле? Ошол видеону көрсөк түшүнүп болду экенбиз. Ошол видеону эске таппайбыз, ал берки келечектеби же могу немеде болду күздөнүүдө? Күздөнүүдө агайдын өзүнүн эмесинде болуш керек. Ар бир Саламатсыздарбы? Кандайсыздар? Саламатчылык. Немеде болуш керек ал келечектин эмесинде. Рекорд беле ошол болуш керек. Ошону окусак, кичине бой уксак дагы. Немеде да бар деп аткан общий немеде түшүндүрмөсү ошол. Ол жерде бар го, Азамат ким эле? Токтокунов деген немеси бар го. Общий бир Информатикадабы? Общий бир Notion, по-моему, бар болуш керек. Ошондо азыр эми бул жерде максатын мындай өзүбүз эле ойлогондо максаты эме да, мисалы Кыргызстандагы иш берүүчүлөргө жана IT платформа сыяктуу баары келип IT адистерине ыңгайлуу эме түзүп берүү максаты ошондой дейм. Ушул сыяктуу эмелерди ойлоп таап жаза берсек болот атпайбы?
Анан дагы бир сыйра карап керектүүсүн коюп керексизин өчүрүп салабыз да. Мен негизи бул жака эме болуп эле эметкен болчумун, байкоочу болупчу. Анан коддо эл көп болгондуктан бияка эле эметейин деп атам. Мен Колумдан көчөргөндө келишинче. так неменикин Башат командасынын максаттарын жөн эле көрүп отуруп сүрөткө тартып алып турмун да. Алар мынтип жазыптыр. Командалык духта иш алып баруу, күздөймө алкагында долбоорго көз салуу, бардык этаптарына катышуу, команда түзүүдөн пландаштыруудан аткарууга чейин ар бир долбоор менен тыгыз кызматташуу, кызыкчылыгын байкоо, жардам берүү жана иш жүргүзүү, көйгөйлөрдү чечүү, долбоорлордун өндүрүмдүү иштерин аткаруу. Ушундай максаттарды коюптур да. Биз деле азыр Алардыкы Аябай. бир аз жеңилирээк болуп атат да, Жок, биздики көп мындай болуп бир аз кетпейби катаалыраак. алар? 1, 2, 3 эле максат койсокчу, эң негизгилерин эле айтып айтсаңыз атпайбы? да. Мисалга Эркин иш долбоору бул Кыргызстандагы эле да, туурабы? Кыргызстандагы. Мүмкүн чет өлкөдөгү мисалы чет өлкөдө жашаган кыргыздар үчүн деле Же ошо сайт болуп калышы мүмкүн. Кыргызстандагы жана чет өлкөдөгү кыргыздар, Ошондой болуп калышы мүмкүн. кыргызстандыктарбы? кыргызстандыктар үчүн ыңгайлуу платформа түзүп берүү. Жаза берейин. Башынан айтсаңыз. Эми эркин иш долбоору деп эле уже жаза беребиз да сразу, Ооба. Максаттары да. Кыргызстандагы жана чет өлкөдөгү кыргыз иш берүүчүлөр дейбизби? Жана иш издөөчүлөргө жана иш берүүчүлөргө дейли. иш издөөчү Иш жана кызмат аткаруучулар да фрилансерлер кызмат аткаруучу деп түшүндүк го. Аралыкта иштөө депчи. Ошого кызмат аткаруучу, иш аткаруучулар же кызмат аткаруучуларга. ошондо берүүчүлөр кандай болуп калат? Кызмат берүүчүлөр болбой калат го. Берүүчүлөр болсочу. Кызматкер издегендер. Кыргызстанда жана чет өлкөдө иштеген дейли. Жок, Кыргызстандагы жана чет өлкөдөгү иш берүүчүлөр жана иш аткаруучулар үчүн ыңгайлуу платформа. Түзүү же жөн эле платформа деп койлу. Чекке карашкаттан башка. Түзүү истики платформа түзүү. Сайтта. Болчу кечки Я сайт го. Ооба, максаты деп атпайбы ошого. Эгер бул эмне деген нерсени жазсак, анда платформа болуп калмаган, максаты болгондо ыңгайлуу платформа. Ыңгайлуу Мисалы үчүн платформа түзүү. платформа атпайбы? Сайт түзүү болуш керек болуп калат. Ыңгайлуу шарт түзүү деп койсок эмне болот? Шарт дегенде уже бардыгы кирип кетеби, сайттагы же эме кала. Азамат Канатбеков жазып атко, биздин максат профессионалдуу кызматкерлер жана жумуш берүүчүлөргө ылайыктуу платформа түзүп берүү деп. Ооба, туура ошо профессионалдуу деген сөз кошулса. Профессионалдуу кызматкерлер менен жумуш берүүчүлөргө ылайыктуу, ыңгайлуу
Кийинки. Кыргызстанда аралыктан иштөө системасын жайылтуу деп коет. Endi aşağını aşağı düşüp Kırgızistan'dan nereysizler? Кыргызстанда аралыктан иштөө системасын несин жайылтуу депчи. Аралыктан иштөө системасын болобу же тармагын? Тармагын десек болот. Кыргызстанда аралыктан иштөө тармагын жайылтуу. Иштөө тармагын кеңейтүү, жайылтуу. Жумуш издөөдөгү мындай бир кандайдыр бир жумушсуздук сыяктуу бир көйгөйлөрдү чечүү десек да болобу? Биз көйгөй чече алабызбы кандайдыр бир? Же маселелерди чечүү. Жумуштун проблемасын ошо чечүүгө салым кошуу болуп калабы? Толук түрдө чече албайбыз го, бирок жардам. Жумушсуздук көйгөйүнөн арылтуу үчүн бир аз Жумушсуздуктан арылууга салым кошуу. коомдогу дейли, а? Бул биздин максат, биздин немебиз болуп калбайбы? Максаттан башка дагы эмне бар эле? Планбы? План же болбосо аткарылчу Цель, максат бирдей эле да. Пока туруп турсунчу, анан эмет башка эмеге киргизсек, башка жака көчүрүп коебуз. Болду? Пока ушул экөө туруп тура берсинби? Дагы арабыздан дагы бирөөлөр чыкса айтат да. Максаты дагы эмнелери бар эле? Принциптери алар жокпу? Жок. Дегендери. Жаңылыктар деп койдук. Жаңылыктарды алып эле таштайлыкпы же? Тура берсинби? Тура берсин да, может керек болуп калат. Керек го, аякта ар кандай каналдын ичинде танышып. Наче эркин иштен алып шилтемелер. Yeni mi? Бул жака ошол эркин ишке байланышкан сайттар экен да болгону. Эме Деген. только кыргызстандыктар эмес, башка жактыкы деле. Түрлүү боло берет экен. Могул жерде, например, upwork.com бар экен, fiverr.com фриланс бар экен да. Шуну деген экиге бөлүп койсок, иштеп сразу көрүнгөн кыргызстандыкын өзүнчө, башка жактын өзүнчө тарифтер сыяктуу болот. Жана башка түшүнүп иштеп көргөндө сразу Кыргызстандыкы көп эле эмес экен да, ошо Кыргызстан деп коем, Кыргызстандагы сайттар деп коюнчу. Сайттардын шилтемелери. Болобу? Уже бул жака сразу. Бет жактагы
эле чек чакчу да. Койсок түшүнүктүүрөөк болуп калабы? Бул жак ушул эле да, ушул эмелер гана. Жолугушуунун протоколдорун долбоордун алкагында болгон жолугушуулардын протоколдорунун форматы, жолугушуу өткөрүлгөнү талкууга алынган суроолор, келип түшкөн сунуштар. Уже протокол 1-ди ким түзгөн? Анча жакшы. Мен түзүп койгом да жана. Примерный кылып эле немелерин кылып койдум да, талкуулоого алынган суроолор ошо боюнча анан протокол 1-2 деп кете берсе болот. Анан могу протоколдун ичинде дагы ылдый жагы неме болчу, буяктарын карасаңыздар. Ылдый жагын кайсы? Могу 5-чиге да неме кылыш керек болчу да, жазыш керек болчу да. Мисалы үчүн 6 неме болот да. 5-чиде болот да, ошонун ар бирине мындай протоколдор түзгөндөр дейт. Ошо жазып коербуз, ким эле? Жок. Мияктан деген кече ким эле? Notion'dan da Discord'dan da жиберип аткан бир эжечи. Ким эле? Наргиза Айдарова. Ошо алдыларында толукташ керек болчу. Бир кимге жазабыз беле. Эмне болуп атат? Силер да оңдоп атасыңарбы ким? Ооба. Ошо мен оңдогон жерди кайра оңдоп коюп атасың. Сатыбалдиева деген туура эмес болуп калдыбы? Азыр. Албекова дагы. Мен оңдоймбу, Мына Жанара мен оңдоп коюп атам. Сатыбалдиева болду. Азыр мына Актан Темир болоттун данныйын точно неме болуп коелу. Актан жок бүгүн. Ушул жерге келгенде эле таппай калып атам да биздин. Азыр бүтүп калат, бүтүп калса кайра баштан ачайлыбы же кыскача бүтүрүп алайлы, уже балдарга тамак бере турган убакыт болуп калды. Негизи отуруш керек болчу. Актан Темир болот экен. Негизи задача берилген баланстар эмне кылыш керек эле? Эмне табыш керек?
Mo команда мүчөлөрүнүн жардамчы катары мени кошуп коесуңарбы? Негизги долбоор деп тандайт, ким жардамчы сыяктуу дегенин. Жардамчы ким, сиз Мээринби? Жок, Асель Асель Дүйшөева. Дүйшөева. Мейли, азыр. Ким, Жанара оңдойсузбу? Мени да жардамчы кылып кошуңуздарчы. Анда эки столбик болуш керек анда бияка. Негизги анан немечи? Ошондой Негизги эле жаза бербейсизби? Андай деле көбүмүз жардамчы командада. катарында Жоқ, командада киши андай деле көп эмес го дегеним да. Ооба. Улан Толиянда жазып. Улан Толиянда. Тегили бөлүнбөйт го, ким? Жанара, силер жазат окшойсуңар. Алып калайын да моякка. Почточку коембу, Так, ошондо ким? Асель Дүйшөева. Элеге тери. Силер немеде бар да, мыякта. Спортто. Мени да мен шалтады. Анан каждый раз пробел кылсаңыз өзү эле список болуп чыга берет. Ушул Notion'дун ссылкасын Discord'то жанагындай закрепить этип койсоңор болбойбу? Өзү мына жерде бар. Неме болгондор. Списоктагыларчы. Ошондо бияк бүттү да, бүттү. Жок, мусулман номер. Кылайга чыга бересиз. Бул жерде катышуучулардын саны эмес, эме ошону өчүрүлө салса болбойбу? Команда мүчөлөрүн тактоолу. Же команда мүчөлөрү деп жакка түшүр. Ошо ким катышкан ошолор болуп атпайбы? Ар бир протокол. Эме бул протокол да, Бүгүн кимдер катышкан ошол болуп. Не кылтат десең? Азыр эси бүтүп калса мен кире албай калам немегечи. Ошондо дагы сиздер калганын сүйлөшө бересиздерби? Башынан зум ача бересиздер, азыр 8-де деле сабак башталып болуш керек. Ооба. Анда кийинки протоколду деле ким сиз түзүп кое бересиңерби? Ким, Жанара? Аны акырынан неметсек болот экен, жаза берсекчи, кире элечи кимибиз бош болсок. Анан могу Треллону дагы бир кире карашыбыз керек беле, ошол жака дагы. Ооба, саңар тиги спринт деп жазып коюптур го. Спринт ревьюну дагы күндө толтуруш керек. Бул кечеки күнкү болуп калды. Бүгүнкү күнкүгө күнүмдүгүн күнүнкүсүнө толтуруш керек да. Ушунчу. Мынтипчи. Эки болуп кетеби, же кандай болуп кетет бул?
section деп койдум мен просто spread деп койсо эле болот го. Trello'га деген агай жазып коюптур го, сайттын структурасын, башкы бетти, экинчи спринтте. Ошо мен Trello'ну анча неме өздөштүрө албайм. Trello менен Miro'да менде проблема. Ошону Trello'да ким иштеп атат экен? агай жөнөткөн гана баягы. Бул сүрөтүн эле жөнөтүп Сүрөтүн эле жөнөтүп коюп тура, өзүнүн Trello'га кирип көрөлү. Мынакей. Ушуну агай оңдоп койдум деп атабы азыр? Спринтте деп турбайбы? Ошо калтырып коюп. Ушул жерди толтурушубуз керек да, могу баклогко тапшырмаларды же жазылган беле. Мына чек Пайдалуу шилтемелер кыймметтүү. изилдөөнүн натыйжалары. Баклогдо негизи тапшырмалар бар беле, биринчисинде. Суда түстө экен го, элдер толтуруп тапшырмалар бар. Бизге ошо биринчи спринт боюнча эмне тапшырма? Логотип да. Логотип Дан жасоо дегенде жүрөт, спринт экенин. логотип жасоо боюнча немеге кайрылып койдук ким эле? Пока данда эч нерсе жок экен эме. Жо, бул экинчи болуп атпайбы? Экинчи боло элек. Биринчини жасасак дан болмок да, элдердики дан деп жүрөт, а бизге биринчи значит бүтө элек экен дан болбогондон биринчибиз. Мына уже плanningда биринчиси research, сайттын структурасы, биз жөнүндө долбоор, байланыш. Башкы бет. Ошондо биз да макет жасашыбыз керекпи сайт? Ошондой Мындай окшойт. Ооба, экинчи. Анда письмадан жасашыбыз керек экен да. Ооба. Мен буга издеп көрүп таптым. Ошондо биз просто фрилансерлерге жардам беребиз иш табышты. Жок, немечи сайт ачыш